бийликке сын айтылып атпайбы? Бийликке сын айтылыш керек. Бийликке сын айтылыш керек. Бийликтин туура эмес иштеп аткан жактарын, же болбосо кайсыл бир кемчиликтерин айтып турушубуз керек, сөзсүз түрдө. Бирок ошол эле мезгилде ошол сындардын бардыгы мындай бир конструктивдүү, анан дагы негиздүү болуш керек да. Негизсиз эле нерселерди айта берген бул жакшыраак алып келбейт. Ал эми кечээки өткүзгөн жыйын боюнча реакция 2 деп өттүбү? Ошол боюнча. Бул жерде негизинен көптөгөн маселелер коррупцияга байланышкан болуп айтып, коррупцияга каршы маселелерди көтөрүштү да. Бирок ошол эле мезгилде биз көрүп атабыз, ошол жыйын, кечээки өткөн жыйын, коррупцияга деген ураан менен бирок бир эле адам тегерегинде сүйлөнүп атат да. Мен ойлоймун, коррупцияга каршы күрөшүү деген ураан бул мамлекеттик деңгээлде жүргүзүлүш керек. Мамлекеттик деңгээлде ошол болуп аткан коррупциялык схемалардын, коррупциялык иштердин бардыгыны алып чыккан, жана ошолорду бир элге жарыялаган, жана ошондон кайсыл бир деңгээлде жыйынтык күткөн маселе болуш керек да. Ал эми кечээ болсо бир эле адам тегерегинде сөз болуп атпайбы? Бир эле адам тегерегинде сөз, бир эле адамды каралоо, бир эле адамды жамандоо. Эмне үчүн мамлекеттик деңгээлге бул нерсе көтөрүлбөйт? Демек, бул жерде кайсыл бир саясий топтор, же бир кайсыл бир саясий бир багыттар ошолдун гана максаты да, ошолордун гана максаты болуп туруп, бир адамды гана бир мындай бир каралоо максатына жүргүзүлүп калып атат да. Ошондон мен ойлоймун, бул коррупцияга каршы күрөшүү митингини башка нукка булар буруп кетип атышат. Жана дагы бир маселе, бул жерде ошол митингти мына мамлекетибизде канчалаган коррупциялык иштер бар, коррупциялык схемалар бар. Ошолордун бирөөсү дагы айтылган жок да. Бир гана ушу бир адам тегерегине айтылып атат. Мен ойлоймун, бул туура эмес багыттагы мындай митинг болуп эсептелет да. Дагы бир жолу белгилеп коеюн, бул ушул бир саясий топтун же бир саясий какой-то бир адамдардын өзүнүн жеке амбициясына жараша гана өткүзүлгөн митинг болуп атат.